Супер Инфо гезитинин жаңы санында. Белгилүү актер, куудуу, элге бопуш деп таанылган Марат Жанталиев мезгилсиз каза тапты. Эл сүйгөн талантты жакындары, саналаштар эскеришет. Кыргызстан Евразиялык экономикалык союздан чыгабы? Өкмөт Казакстан чек арасындагы бут тосууну токтотпосо, биримдиктеги өкүлдөрүбүздү чакыртып алабыз деди. Ырчы, куудул, обончу, тамада Майрамбек Осмоновтун кантип атактуу болгону кызыктырабы? Сахнада Батынкемдин жыртыгын көрсөтпөй жүрүп, ырчы болдум дейт ал. Рэпчиси Баястан жубайымдын кызганып турганы жагат дейт. Ырчы менен апасы, жубайы, кызы жалпы аялзат темасында баарлаштык. Абитуриенттерге кеңеш. Престиждүү окуу жайда эмес, келечеги бар кирешелүү кесипти тандагыла дейт. Учурда АКШда жашап жаткан мекендешибиз. Ысыкта чаңкоону кандырган муздак шорполорго табит тартат. Аларды үйдө жасоону үйрөнүп алыңыз. Футбол боюнча улуттук курамдын оюнчусу Мирлан Мурзаев футболдон алыстай түшкөн кыйын экен. Оюн талаасын, күйөрмандардын сүрөөнүн сагындым дейт. Жан сакчынын образы менен далай кыздарды сүйдүргөн Корей актёру Удохвандын ийгилик сыры эмнеде? Кандуу июнь окуясына 10 жыл, жүздөгөн өмүрдү кыйып, бүтүндөй бир шаарды талкалаган апаатты күбөлөр эскеришет. Учурдун популярдуу ырчысы тамгадан кызыктуу маек. Эң башкы максатым апамды бактылуу кылуу дейт ал. Гезитти ысык кезинде окуп, рахат алыңыз.